أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر ولا تعسر رب تمن بالخير السلام عليكم ورحمه bizden Kur'an süyücüler cengil metot arqulu tajvid sabağımızğa barıñızlar hoş geldiñizler bugün bizde buyurusa 8-nji sabaq tema idgam misleyin idgam misleyin degen emne idgam bul şadda menen oqu degendi bildiret мындай жалпак тил менен түшүндүргөндө да мислейн деген бул эки окшош харф же болбосо эки окшош тамга. Демек жалпысынан биз мындай түшүнсөк болот идгам мислейн деген эки окшош харфты шадда менен оку. Эки окшош бир жыныстан болгон эки окшош харфты шадда менен оку. Демек араб алфавитинде билесиздер 28 тамга бар. Эгер ошолордун арасынан 26 тамга, мисалы, 26 тамга, эки окшош тамга катары менен келсе, биз аны идгам мислейин кылып окуйбуз. Кантип катары менен келсе? Эгерде б тамгасын алайлы, биринчи б тамгасы сүкүндүү болуп, андан кийин аракеттүү б келе турган болсо, мисалы мына жерге мындай эле мисал жазайын. Ушинтип жазылып келе турган болсо, биз абба деп сүкүндү, ой, шаддалуу сымал кылып экөөн дароо кошуп окуйбуз. Аб б деп бөлбөйбүз да. Андан кийин та тамгасы албетте эки тамга катары менен эле келгени жетишсиз. Сөзсүз түрдө биринчиси та тамгасы биринчи сүкүндү болуш керек, андан кийин аракеттүү болуш керек да. Ушул эле тамга аракеттүү келиш керек. Ошол учурда биз аны шаддалуу сымал бөлбөй, үндү үзбөй окуйбуз. Мисалы дал деп далды алайлы. Дал сүкүн менен келди. Андан кийин дароо ушул тамгадан кийин эле аракет менен келди. Касра менен келди деп эметейли. Түшүнүңүздөр да, 26 тамга ушундай экен да. Биринчиси сүкүндүү, андан кийинки тамга аракеттүү келиш керек. Мисалдар менен бышыктайлы караңыздар. Бул жерде Робихат Тижаро. Бул жерде караңыздар, та тамгасы келди, биринчи сүкүн менен келди, андан кийин касра аракети менен келди. Биз муну эски билимибиз менен Робихат Тижаро деп бөлүп окушубуз мүмкүн. Бирок бул ката. Мындан кийин окуйсуздар, экөөн бириктирип шаддалуу сымал окуйсуздар. Жана үндү бөлбөйсүздөр. Робихат Тижаро. Робихат Тижаро. Мына ушул 26 тамга ушундай катары менен келсе, ушинтип шаддалуу сымал кошуп окууну биз идгам мислейин эле эмес, гуннасыз идгам мислейин дейт экенбиз. Демек, гуннасыз идгам мислейин. Гуннасыз идгам мислейин кылып окуу үчүн дагы бир ирет кайталайм. 26 тамга араб алфавитиндеги ушундай катары менен биринчиси сүкүндү, экинчиси аракеттүү болуп келиши керек. Андан кийин дагы мисал менен бышыктайбыз. Караңыздар, бул жерде иззахаба алгач, бул жерде сүкүн бар. Алгач зал тамгасы сүкүн менен келди, андан кийинки зал фатха аракети менен келди. Демек биз муну шаддалуу сымал үндү үзбөй кошуп окуйбуз. Иззахаба. Иззахаба. Бул кайсыл эреже болуп эсептелет ошондо? Гуннасыз идгам мислейин. Андан кийин ва кад дахалу. Бул жерде дал тамгасы бир аз чоң жазып койгунмун. Дал тамгасы сүкүн менен келди, андан кийинки дал аракет менен келди. Демек муну биз кошуп шаддалуу сымал окуйбуз. Кантип? Ва кад дахалу. Мурунку билимибиз менен дал билесиздер калкала тамга. Ва кад дахалу деп окуйт элек да эски билимибиз менен. Бирок
Мында нары сөзсүз түрдө мындай окшош катары менен келген тамгаларды биз кошуп вако дехолу деп гуннасыз идгам мислейн кылып окуйбуз. Караңыздар, араб алфавитинде 28 тамга бар деп атабыз. Анын 26-сы кетти, калды 2. Демек 2 эмне болот да? Мындан кийин 2 караңыздар, 2 тамга булар нун жана мим тамгалары. Эгер сүкүндү нундан кийин ушундай эле эреже аракеттүү нун келе турган болсо, биз гунналуу идгам мислейин кылып окуйбуз. Караңыздар, бул жерде гуннасыз эле, бул жерде гунналуу. Жана ошондой эле экинчи тамгабыз. Бул биринчи болду, экинчи тамгабыз. Сүкүндүү мимден кийин аракеттүү мим тамгасы келе турган болсо, экөөнү кошуп, шадда коюп, үчү дагы бир аткаруучу милдетибиз аны гунналуу кылып дымактан чыгарып, шаддалуу сымал окуйбуз. Жана бул аракетибиз менен биз гунналуу идгам мислейин тажвид эрежесин ишке ашырган болобуз. Мисалдар менен бышыктайбыз. Караңыздар, гуннасыз идгам мислейинге 26 тамга кетти, ал эми гунналуу идгам мислейинге болсо 2 гана тамга. Муну эске сактап калуу да оңой, анткени билесиздер, нун жана мим тамгалары дайыма дымактан чыгат, мурун аркылуу чыгат, дайыма гунналуу болуп окулат да. Эми дайыма деп айтпайбыз, бирок көп эрежелерде гунналуу болуп окулат. Караңыздар, мисалдар менен бышыктайбыз. Миннарин. Бул жерде сүкүндүү нун тамгасынан кийин аракеттүү нун келди фатха аракети менен. Жана биз муну кошуп окуйбуз, шаддалуу сымал жана мурун менен бир аз кармайбыз. Гунналуу идгам мислейин кылып окуйбуз. Миннарин. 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 Кайсыл эрежени ишке ашырдык? Гунналуу идгам мислейин. Эки окшош харфты шаддалап гунналуу кылып окудук. Түшүндүңүздөр, э? Эки окшош харфты бул жердеги шаддаладык жана гунналуу кылып окудук. Андан кийин мимге мисал, бул жерде лякумма кесабтум сүкүндүү мим жана андан кийин аракеттүү мим тамгасы келди. Экөөнү кошобуз, шаддалайбыз жана гунналуу кылып окуйбуз. Лякумма мурун аркылуу чыгарабыз, дымактан чыгарабыз. Лякумма кесабтум. Лякумма кесабтум. Көрдүңүздөр, э? Эки окшош харфты идгам кылып шаддаладык жана гунналуу кылып окудук. Эгер эски билимибиз болгондо биз муну лякум мэ деп бөлүп окумакпыз да, бирок ал тажвид эрежелери үчүн ката болуп эсептелет. Ошондуктан мындан ары гунналуу идгам мислейин кылып окуйсуздар. Буйруса баары түшүнүктүү болду деген ойдомун. Дагы бир ирет кайталайм. Эки окшош тамганын катар келгени жетишсиз. Сөзсүз түрдө бири сүкүндүү болуп келиш керек, биринчиси. Экинчиси аракеттүү болуп келиш керек. Бир эле фатха эмес албетте. Фатха, касра, дамма. Үч аракеттин бири болуп келиш керек да. Сөзсүз түрдө аракеттүү болсо ошол бизге жетиштүү. Түшүнүктүү болду деген ойдомун. Эгер сиздер үчүн биздин сабактар пайдалуу болуп жатса, абдан кубанычтамын. Сонун комментарийларды калтырып атасыздар. Бул мага абдан дем берет. Дагы да ушул темаларга байланыштуу суроолоруңуздар болсо, комментарийге калтырсаңыздар болот. Анда эмесе эртеңки сабактан кезиккенче Аллага аманат.